Азыр кимдин заманы? Нарктууларды кордогон, аферисттерди колдогон наадандардын заманы. Билимдүүнү басынткан билимсиздин заманы. Эмгеги менен тапканды, эли журтун бакканды көрө албагандын заманы. Ыйык динди булгаган ыймансыздын заманы. Бир куурай сайбай үйүнө, көчөдө жүрүп күнүгө кыйкыргандын заманы. Айгыр болуп эрине айкыргандын заманы. Жакшы тамак жасашса, бир туугандар чогулуп, ынтымактуу жешчү эле. Жакшы тилек айтышып, эмки кезек кимибизде дешчү эле. Азыр заман эмне дейт? Бир туугандан бир тууган тамак ашын катып жейт. Кудай эле сактасын, иш түшүп калса башына, тыңыраагын тытып жейт. Көрө албастык басты го, пейил бизден качты го. Атасына баласы акыл айткан замана, апасына келини акарат айткан замана. Акыл айтсаң, балаңа ороңдогон замана, чаап алчудай чакчаңдап короңдогон замана. Ууруларды уурулар колдоп калган замана, өспүрүмдөр ушуну жолдоп калган замана. Жакшыларды жамандар кордоп калган замана. Калыс сөзүн айта албай калчылдаган замана, белчебизден карызга батып калган замана. Айыл апа бош калып, жеңил оокат изденип качып калган замана. Эмгектенип иштебей үмүт кылган замана, жаман жакка көбүрөөк үгүт кылган замана.